Para almayayım dedi mi? Para almayayım. Bir öyle zor bulup gelmesin. Bir sana bak çok çıtırgan çocuğum size tutuyor kadar bozuk ki. Bana bir kemik adam Allah'tan kemik küçük bir yarasman der bir saat çattılar. Şimdi ben gidelim kaçıralım. Bir sana bir çok çıtırgan çocuğum üstüne. Bir çocuk sağ bırakma. Ne biliyor? Ne görüyorsun? Ne boşu görüyorum? Bu degen yok bak bu degen kokuyor size. Hakim görüşlerim. Çocuk çok girelim. Чайык айылдын 3 тургуну айыл өкмөтү тарабынан берилген жерлерин ала албай убара тартып келишет. Алардын айтымында айыл өкмөтү жерди берүүгө чечим чыгарып бергени менен аны аталган тургундарга алып бере албай убара. Айыл тургуну Калбүбү Кыдыралиеванын айтымында ал 1 жыл мурда баласына жер бөлдүрүп алган. Бирок ал жерди дагы бир айылдын тургуну Агород катары эзелтен тосуп алып, ушул күнгө чейин бербей келет. Ушундай эле жүрүштө Замира Кубатбекова жана Фатима Алымбабаевалар дагы бар. Аларга дагы ушул жерден жер чийилип берилген. Чайык айылына ар бир жаранга жер берилген аянты 7 сот үйдөн ашпашы шарт. Бирок буга чейин айрым айыл тургундары ашыкча жерлерин барын тосуп алып, Агород катары колдонуп келгендери бар. Алардын көпчүлүгү Актартыр аймагында жайгашкан. Алардын көбүнүн агородтору 1 гектарга чейин барат. Бирок мыйзамда көрсөтүлгөн нормаларга ылайык ашыкча жерлерин айыл өкмөтү алып коюуга укуктуу. Же болбосо ал үй бүлөнү 18 жашка толгон балдарына каттаттырып берилүүсү зарыл. Ал эми бул тургундарга берилген жер аянттары дагы ушул эле айылдын бир тургундун мыйзамсыз тосуп алган агороту. Аны айыл өкмөтү ашык жерин кайтарып алып, калганын башка муктаж үй бүлөлөргө берген. Бирок ортодо түшүнбөстүктөрдөн уламы же жергиликтүү бийликтин кайдыгерлигиненби Айтор кадастр мамлекеттик ишканасы айыл өкмөттүн чечимине карабай менчигин аныктоочу документтерин бербей келет. Ben hakimnin önce ayttım mı? O süresin açayla çocuğu. Ayttım bile. Biz özüz cumuştu taqatkar verdik mi? Nesini taqat? Çeçilimizdin tiyakta. Basma jür baralı. O süresin basında işlerken boyunca jana yakıp bergen boyunca karap bersin dagı çağırıp bersin. Registratsiyaga. Акимчиликке келдиңиздер, эмне болду? Талап аткарган жок, акимдиге чыгарган кетип, биякта ошо футбол тебирип атабыз. 1 жылдан бери ушу балам алган жерди ала албай атабыз. Көчөгүнү жер ээсине барсак эч кандай бере албайбыз. Биздин тамыбызды тиги элип алдыңар деп келип атыптыр. Чечим чыгып берилген эмне? Чечим чыккан 1 жыл болду. 1 жылдан бери ала албай келе атабыз. Комиссионный барышкан жок мындай, барып алып. Барган жок. Жер айдысында бар. Акимден чыккандан кийин жер айдысы кошулсун десе, айыл өкмөт айтты, барбайсың эч ким менен барбайсың. Гос регистр гана бөлүп берет деди. Гос регистрди биз кечке күттүк. Дуулат деген мына келатат, ана келатат чоң дөбөдөн деди. Биз күтүп отуруп, зарыгып, мына 4:30да келди деди. Эже басыңыздар, бөлүп берели деди. Анан ал сал берди деле. Ажерге барганда жанагы гос регистрдин кызматкери айыл өкмөттөн киши гана деди. Кыскасы айыл өкмөттөн киши чыкса, гос регистры чыкпайт, гос регистрден киши чыкса айыл өкмөттөн чыкпайт. Айыл өкмөттүн эшигин күндө каккылап алган жерлери үчүн алып урушкан энелер буга чейин бир канча жолу барып өздөрүнө берилген жерлерин ала албай калышат. Алар кадастр мамлекеттик ишканасына барса, алар айыл өкмөткө жиберет. Айыл өкмөтү архитектурага бар дешет. Кыскасы ортодо коюлган тамакты кошо жешпей калган сыяктуу карапайым калкты ары түртүп анга, бери түртүп белге тепти кылып жатышат. Улам комиссия менен барса, Агородтун мыйзамсыз тосуп алган тургун үйүн кулпулап кетип калат. Бир барса, бул менин жерим деп Агородуна киши киргизбей кууп чыгарат. Кыскасы өрдөк жокто чолдук бий болуп, өкмөттүн жер бергени кеттегениби же каттоо кызматынын каадаланганыбы Айтор элди эзип жиберишти. Өкмөт жазабайт. Итепти гос регистр жазайт. Гос регистр жазап берип атат. Жок, сенки практа сага келгенден кийин бул деген жерди каяктан алдың? Эмне кылып алдың дешин керек беле? Милициялар камсыз кылып берсе? Мен жериме тамам тарт, ошо тамамды жерден кетирип алдыңар деди. Ошондой болгон милициялар камсыз кылып берсе. Бул көчөгүнө мына турат деген айыл өкмөт келсине жер алышы болсун деп такыр отказ берди. Акимге мен чалды айттым, тиги милиция менен камсыз кылып бергиле, барып тигилерин кирип Агороддун ченегенге. Аны азыр сүйлөшөйүн деди. Жаныңардан карыштыларга мындай эме болгон болот, өзүңөр tasаштырасың. Жок, каалаганда башкарасың, ошол жакшыраак башкара албай өзүң эме табай атпайсың. Комиссия жер бөлүнүп бериле турган жерге келишти. Такыр кайдыгерлик мамиле
канчадан бери азыр келдиңиздер, үйдүн ээси жок болуп үйдүн ээси жок. Көчөгүнө келсек эч кандай бере албайм, биздин жерибизди тартып алыңар деп киргизтирбей койгон. Бүгүн эми көчөгүнө акимге кирдик. Аким барып ошол жерде ченеп алгыла деген. Аким бүгүн Бишкекке кетиптир. Кечке чубал-жубалжып ар кайсыга кирип тигинтип минтип жүрүп, эми келсек үй ээси жок. Ушундай кайдыгерлик мамиледе турабыз. Мына 3 эмеге бөлүп берген, 3-өбүз тең ушинтип эле жүрөбүз, салбырап эле. Эч кандай толк жок да. Орто жолдо айыл өкмөт мен бара албайм, мен эме чечим чыгарып бергем деп ал ошентет. Госрегистр болсо бул эмени айыл өкмөт чечет деп эметет. Архитектура менен эме госрегистрдин ортосунда футбол тебилип жумушубуз бүтпөй отурабыз. Бул деген кайдыгерлик, жумушунда такыр мындай иштебеген шалакылык болуп атат. Ой, бердин деген документ бар dedi. Айыл өкмөтүнүн кызматкери катары айтсаңыз, эмне болуп атат? Азыр эмне деп жооп бересиздер? Эмне себептен Азыр ээси өзү үйүндө жок болгондугуна байланыштуу биз кире албайсыздар, э? А эмнеге чечим бересиңер аны убагында? Ошол убагында ченелип, чегилип, архитектурадан заключениянын негизинде чечим берилген. Архитектура отвод мунуларын бериптирсиңер, анан эмне себептен азыр чыр Бул болду? жер деген башында макулдук берген ээсич. Макул болчу, келип ченелишкен биздин адистерге. Ченеп касыктарын кагып, госрегистрге кетип эметип кеткен. Андан кийин эле бир ортодон бир убакыт өткөндөн кийин келип макул эмесин мен киргизбейм, мен документим бар деп ушундай болуп кетти. Кечегине келгенбиз, келсек уруксат берип койдук ченеге. Кадастрдын өкүлү катары кандай эмне себептен документтин каттап бербей атасыздар? Чечим турат, отводу турат. Эмне эме болуп атат? Бизге айыл өкмөт жерди көрсөтүп, архитектура касыгын өркөтө ченеп жада беребиз, маселе жок. Жерди айыл өкмөт көргөзүп, архитектура казык кагып бериш керек деп Керек ойлойм. турат. Азыр эми кандай кадамдарга барасыздар? Эмне кыласыздар эми? Жок, эми чечилбесе биз деген жогорку жактарга качтанабыз. Же жер берсин башка жерде 13 миң эмес, андан 15 миңге чейин төлөдүк. Жолубуз кетти, антти минти, ар кандай эмелер болду. Ошонун баарын төлөп отуруп, баш аяк 15 миңге барды. Архитектурага деп атам. Архитектура деп атам. Мен госрегистр деген жокмун. Архитектура. Ай мен госрегистрге келсек, бул деген силер деген бирөөнүн жерин эметип алгансыңар, айыл өкмөтүңөр эме кылып атат, тигини менчик жерин алып алгансыңар деп госрегистр ушинтип кол койбой койгон. Канча жылдан бери жүрөсүздөр эми ушуну? 1 жылдан бери жүрөбүз, мына 3-өбүз тең. Же башка жерден бербейт. Тиги архитектура болсо биз башка жерден бергенсе биз акчаны эметип койгонбуз, биз расчеттобуз, биз акчаны кайрып бере албайбыз дейли. Ушундай эмеде болуп атабыз.